Кызыл Суу айылындагы Ак Жалга сүт иштетүүчү заводдун сырларды майдалап кесип, упаковкалап, элге тартуула милдети. Силер тартып алган оборудованияны лизингке алдык. Эми бул оборудование өзү жакшы экен, турецкий производство. Мурунда бирди алганбыз, азыр экинчисин алып атабыз. Мына бүгүн наладчиктер келип, өзүлөрү көрсөтүп атышат. Жакшы оборудование. Анан бул банктын дагы ишине ийгилик каалайбыз. Элдин ыраазычылыгын алып, ишиңер ийгиликтүү боло бергиле, канааттанып, эл астыга өсө берсин материально. Бул жаңы алган, лизингке алган аппараттын артыкчылыгын айтсак, буга чейин опак бизде бар болчу, одношаговый. Бул андан жаңыланган. Бизде чыккан продукциянын 80 процентин фасовать эткенге мүмкүнчүлүк болот да азыркы күндөчү. Элдик банк. Биздин банк аркылуу кардарыбыз жабык акционердик коом «Ак Жалга Лизинг» агро өнөр жай комплексин каржылоо аркылуу терраформалоочу жабдуу алды. Бул лизинг программанын шарттары: башкы төлөм 10%, мөөнөтү 84 ай, пайыздык чени 6%, жеңилдетилген мезгил 24 айга чейин, төлөө графиги ай сайын, чейрек сайын.